Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн биз Жалал Абад шаарында Мырзалар кийимдер магазининде, туугандар, Рат Шоп. Туугандар, сиздер видеого алдын лайк кнопканы аябай тапа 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 басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды, иншалла, биринчилерден көрүп каласыңар. Ассаламу алейкум! Алейкум. Кандай ден соолук, иштериң болуп атабы? Ушул магазин жаңы ачылыптыр, азыр скидка болуп атат. Жакшы, байке, скидка ценалары менен коюп койдум дегенге келдим, тартып кетейин. Эми башка магазиндерден эң арзанын койдук. Бул жерде баардык брендтер бар: Келме, Лининг, Анта, Пумалар бар, двойка, Линингтер, Адидастар бар. Мына аябай сонун, бул бренд экен да жалаң. Ичинде моундай. Начёсу менен утепленный болот экен да, азыркыга кийгени аябай жакшы. Ооба. Азыркыга кийген. Анан мындай курткаларыбыз бар, баалары баардыгы жазылган. Мына, достор, 2900 сом экен бул куртка. Буну азыр ушуну кийип көрөйүн. Кийип көрүңүз. Кармаңыз, азыр мен ушул куртканы кийип, силерге калтырып коеюн. Достор, кантип отуруп айтасыңар? Размери меники экен да өзү, как раз жараштыбы, бала? Сыдырынчы замок. Замокду сыдырып коеюн. Бир размер чоңун алыш керекпи? Жок, өзү бирок. Жок, жакшы, вроде жакшы, бир размер жок, колу жакшы турат да, бирок көкүрөгүңүз, ооба, кичине кысат экен. Ошол бир размер чоңун алса да болот. Так, бул баасы канча сом эми? 2900 сом экен, туугандар, 2900 сом. Аябай жакшы, жеңил экен. Пуховикпи бул? Ооба. Так, азыр бул биринчисин көргөздүк. Бул каяктан келип атат, Рат? Булар Кытайдан, Пекинден келет. Пекинден келип атабы? Оригинал бар жок? Арасында Турциядан келгендер бар. Так, келиңиз, көрөлүк дагы. Мына куртка да аябай сонун. Бул полк войска джинсылар менен кийген жакшы. Ветровка экен а бул, жеңил. Жеңил. Мына ичинин начёсун, бул жерде белин тартса болот экен мына. Ооба, моундай тартып аласыз. Шамал кирбейт, жакшы экен. Бунун баасы канча сом? Азыр баасын көрөбүз. Бунун баасы 2500. 2580, арзан экен, 2500 сом. Туугандар, ушундай ветровочный вариант бар экен. Мындай да жеңил. Пуховиктер, бул уже жеңил пуховиктер. Ушуну да жечип койдум да, мен кийип көрөм, элдерге көргөзөбүз. Могу ичинде. Фирма бар, Zegna. Элка, менин размерим ушул. Ушуну кийебиз азыр, как раз. Мындай турат экен да бул, достор, жараштыбы? Мына цвет аябай жакшы экен. Мунун үч расцветкасы бар. Үч расцветкасы барбы? Зеленый цветте бар, карасы бар мындайчы. Көк, зеленый, кара. Жакшы, достор, азыр буну жечип. Так, бүгүн мен модель болом экенмин да, кийип өзүм кийип көрөм бар жогун. Так, мына балдар да примерка кылып атат бул жакта. Биз живой видео кылып тартабыз, туугандар, шашпай. Так, мына ветровка, ветровка дейм. Булар ушундай замочкасы менен до конца чечилет булчу. Жакка суу. Бунун баасы 1820 сом болот. 1820 сом экен, достор. Ооба, булар баары турецкий. Ооба. Түлөбөйт. Бул батниктер, пол замок мындай. Жарым замок болот экен да бул. Баягы үстүнөн куртка менен кийген. Ооба, куртка менен моуну кийип туруп, моуну кийип алсаңыз болот ошондой. Баалары, достор, арзан. 1650, 1650 сом экен мына. Таап берсең. Так, Пума, мына аябай сонун, 1700 сом, достор. Калын. Ичинде начос. Мындан да аябай жакты мага. Эки расцветкасы бар экен, бунун. Бунун ушундай жашыл цвет, анан серый. Мындай түстөр бар. Сериясы да сонун көрүнөт экен. Көрүнүш. Так, жакшы. Мына джинсалар кандай болду? Джинсы аябай көп экен. Джинсылар бар. Джинсынын баарынын ичинде мындай дубленый. Начосу бар. Ооба. Азыркыга кийгени аябай жакшы. Азыркы сезонго жакшы. Мондай боз оригинал джинсылар бар. Так, джинсылар баалары кандай болуп атат? Эң арзан джинсанын Эң арзан джинсыбыз 1190 сом. Туугандар, 1000 сом, 1200 сомго джинса. Мынакей. Утепленный джинса. Ооба. Начосу менен, достор, мына. Арзан да. Баарынын начосу менен бар. Туугандар, баары начосу менен джинсалар. Азыркы сезонго келген жаңы поступление экен да бул. Буякта трико бар экен. Триколор бар, Ленин Бренд. бар, Анта бар, Адидас бар, келмелер бар. Расцветкалар аябай жакшы экен. Бул триконун арзан баасы канча сомдон башталып атат? Эң арзан. Так. Эң арзан баалары 1690 сом. 1600 сомдон, достор, мына. 1690 сом. Бул жерде пуховик курткалар. Да, натуральный пух. Достор. Мына кийип көрсөңүз болот. Ооба, ушундай кийип көрөйүн да, бул жалтырап аябай жакшы көрүнөт экен, а? Мына айнектен көрөйүн да өзүм. Жакып калса мен деле алып кетем окшойт да, бир куртка алып өзүмө. Отур, мына. Жылуу болот экен, ооба. Микрофон. Канча сом экен мунун баасы? Достор, мына натуральный пух 2900 сом экен. 2900 сом. Пуховик. Таза. 2900 сомго пуховик каяктан табасыңар? Москвада эң арзан көргөн пуховигим 5500, 6000 рубль турат. Ушул да дерзкий экен, мына аябай. Көрүнүшү, так, кайсыл размер? Менин размерим. Кийип көрөйүн да ушундай. Кийип көрүңүз. Жакпай көрөсүңөр бул видеону. Чай, кофе даярдап. Достор. Бул бир размер чоң экен, бирок нормальный. Но полосасы жакты мага. Үстүнө полосасы менен кийим. Магазин аябай сонун экен, достор. Скидкалар болуп атат. Жалал-Абад шаарында, Ленина көчөсү, туугандар. Азыр сыртка чыгып жүргүлө, мен как раз силерге азыр адресин да көргөзүп кетейин. Бул Жалал-Абад шаарынын Ленина көчөсүндө, туугандар, мына остановканы тартып көргөзүп коеюн. Брат, мынаны эки жолу бассаң, нольду кармап алат. Тез эки жолу. Тык тык. Опа. Мына мына остановка. Ушул остановка, бул жакта мына Аура ресторанды билсеңер керек, Ленина көчөсүндө барыңар. И бул жакта баягы переход үстүндө чыккан переход. Ошол переходдун сол жакта Рад Шоп магазини, туугандар. Көрүп атканыңыздай ушул жерге келесиңер. Скидка болуп атат, туугандар, азыр аябай жакшы. Адам көп. Тартып көргөзүп кой. Издеп баягы скидканы уккандар көп. Сиздер да айлашып калгыла ушундай арзан баага. Достор, видеону баягы пайдалуу сонун көрдүңөр, шашпай экөөбүз сүйлөшүп эси менен видеону жасап бердим. Жакты деген ойдо лайк, комментарий и элдерге баягы группаларга жөнөтүп коюңуз да. И баягы обувь калып кетиптир го бул жерде. Так, бут кийимдер кандай болуп атат ке? Камераны Бут шашпай. кийимдер, мындай ленингтер бар, Анта, бул жерде хунталар бар. Булар дагы очень мындай термокросстор. Суу кирбейт. А, бул азыркыга кийген жакшы экен, а бул. Термо. Мондай термолар бар арзаныраак. Бул арзаныраак. Баасы канча сом ушул Адидастын, э? Бул Адидастын баасы Көрүнүшү сонун экен. 2650 сом. 2600 сом, 2650 сом экен, достор. Мына, оригинал Адидас, достор, Пекиндагылар. Джинсы менен кийген мондай ботинкаларыбыз бар. Бул кожабы? Ооба. Достор, таза кожа. Мына, кожасы аябай жакшы көрүнүп атат. Подошвасы деле баягындай подошва. Мындайлар дагы бар. Кэт фирманын экен, достор. Эко фирманын. Эко барбы? Эко дагы бар. Мына, достор, Эко. Эко, вау, эки расцветкада болот экен да. Бул мына аябай сонун экен, э. Үстү баягындай, мына, джинса менен кийген. Ооба, джинсы менен кийген ушулар жакшы. Канча сом бул Эконун баасы? 3480 сом экен, достор. Подошвасы жакшы болот да Эконун. Мына, резинасы аябай необычный, көрүп коюңуздар. Мына, азыркы кийген Эко. Мына, аябай жакты мага. Бул баасы канча сом экен? 3480 сом, достор. Ушундай экен да, джинса менен кийген, трико менен кийген. Так, ушундай бут кийимдерим бар экен да сонун. Бүгүн ачылдыңар? Бүгүн ачылдык. Уже очередь болуп атат, достор. Ушундай сонун маалымат болгон деген ойдо. Лайк, комментарий сиздерде. Ушул видеону элдерге бөлүшүп коюңуздар. Сураныч, группалар болсо, группалар, достор, жора баарына таштап койсоңор. Рад Шоп, мына, туугандар, келип ушул жерде базарыңарды кылып, скидка кылып берет Даниярдан көрүп келдим дегендерге.